Күткөн күн келди. Бүгүн биз шернелештерди чакырып, шерин өткөрүп, бүгүн ушул сааттарда, ушул мүнөттөрдө баарлашканча ырдашабыз, сырдашабыз. Ысык көлдүн таңындай. Арыбаңыздар, ардактуу көрүүчүлөр! Биз дагы «Шерине» деген чоң долбоорубузду баштап алдык. Бүгүн дагы биринчи шеринелештерибиз менен жайыл дасторкондун үстүндө жагымдуу маанай, жакшы ырлар менен чоң бир майрам тартуулайлы деп турабыз. Бани дейли. Келген шеринелештерди көрүп, ырчы келин көз сүйүнөт. Эмне деп айтаардын да билбей турам да. Бул келген биздин конокторду жөн гана сүйлөтпөй эле ырдатыш керек. Ырдатыш керек, ооба. Бүгүнкү келген конокторубуз менен анда четинен тааныштыра баштайлы. Ооба. Бүгүн бизге асмандан жылдыз жаады, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Токтобек Асаналиев агам келип отурат. Келипсиз, баракелде, баракелде. Жаадыңызбы, э? Көрдүңөр да. Кандайсыз, байке? Ден соолук кандай, баардыгы жайында? Биринчи сөзүңөргө жактамакчы болду. Мындан кийин бул шеринелештер байке асмандан жаап атат. Жана ошондой эле маданияттын мыкты кызматкери, алтын өндүү Кубаныч Ажыбаев келип атат. Кош келипсиз. Мына ушул эки жигиттин эки жагында бой койгон дагы бир биздин сулуу бийкечтерибиз отурат. Сулуу жылдыздар. Мыктылар отурат, сулуулар отурат, кыйындар отурат. Маданияттын мыкты кызматкери Үмүтай Абдышева бүгүн бизде мейманда. Ай, баракелде. Кош келдиңиз. Жана ошондой эле маданияттын мыкты кызматкери Гүлназ Айтбек кызы. Бали, баракелде. Эми, урматтуу шеринелештер, чайдан ичиңиздер. Бүгүн жакшы маанайда шеринени өткөзөлү, ал ортодо ырдашалы, ал ортодо сырдашалы. Биздин эми шеринебизди, Токтобек байке, сиз өзүңүз ачып бербейсизби, кандай дейсиз? Жакшы болот. Эми кыргыз салты турбайбы, бул жерде. Улуулашып баштаган, э? Анан ушул жерден ол жерге улуусу кирет. Ошол жерден улуусу баштайт негизи баягы дасторкондо. Дайыма жакшылыкка жайылсын дасторкон. Улуусу. Шириктин улуусу. Негизи улуу болсоңчу, улуу табакка косулат экенсиң, улуу болсоң, учардын үстүндө жүрөт экенсиң. Кичүү болсоң эле күн кабырга сабырга менен арка мой менен аралашып болушат да. Шыйрак кулак дегендерчи. Жаңы эле жылкы сойдук азыр, беш бармак. Кудай буюрса. Дайыма ушу кыргыздын салты уланып, кыргыз деп күйгөн биздин ата бабанын баягы көксөгөн максаты орундалып, ушул салт санаа улансын деп жашап келебиз. Могу жерде отурган жигиттердин баардыгы ошол кыргыз дегенде, кыргыздын салтын аркы дегенде, башка бир өнөрпозторго караганда жакыныраак кыргыздын салт санаасында жүргөн балдар, кыздар да. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Шернебке уланып, дайыма жерине келгендер ошо бирден жылкыны көтөрүп чаап атап айланбастан. Бали, баракелде. Бигеси ошондо. Айткандай, өлбөй жатып шерин ойноп алабыз деген. Эң сыйкырдуу майрам жакындап калды. Жыл сайын биз сизди кубантып, сонун белектерди берүүгө аракет кылабыз. Ошондойду каалайсызбы? Оңой эле. Каалаган осторго барасыз, Infinix смартфонду тандайсыз жана өзүңүздүн жаңы телевизоруңузду алып кетесиз. Белек алуу үчүн осторго. Азыр салт кылбасак да болбойт, ушундай салт болуп калды. Амин. Шеринебиз акча. Ысык болсоктон алыңыздар, канакей. Алыңыздар. Бүгүн мына биринчи чоң карыбыз жаап, эшик апапак болуп, кыштын келгени сезилип атат го. Жолдо кандай келдиңизби? Жол тайгактыгына карабай, жылгаяк тепкендей эле келдим, шашып. Унааң менен эле жылгаяк тээп келдиң. Ооба, жакшы. Эмне болсо да аман эсен жолуктук. Бул да болсо бир кудайдын буйругу экен. Жакшы адамдар дасторкондош болуп, шеринелеш болуп атабыз. Даамдуу колубуз тийдик. Эми бул шеринебизди жакшы ыр менен баштабасак болбойт. Токтобек байкем кирип келгенден тартып эле мен ушул кишинин бир ырын уккум келип турат да. Баарыбыз тең эле уккубуз келип турат. Үмүтай андан, Гүлназ мындан, Кубаныч мырза. Эми Айтып эле кой. Аял башчысы көнгө деп. Деп айта кетиш керек да. Ооба, Токтобек байкем, баштаардан мурда айта кетелик, дасторконду жайып берген Кумарай этно чайканасына ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Караңыздарчы, кандай жаркырап тосуп алышты. Ар бир даамы өзгөчө, аны жөн гана татыш керек. Байкап кылыш керек. Нан болсо бир да болот. Ооба да. Келиңиз анда, Бек байке, чайдын дасторкону бир жакшы менен. Чайдан алып отуралы. Эй, чай, чайданчы, биздин шеринен. Жүрөгүмдү куйкалайсың жалында. Э, бале. Э, бале. Жүрө албаймын күндө сени сагынбай. Мезгилде менде жүргөн элесиң, бир тиреги кысык көлдүн таңындай. Э, бале. Баракелде. Сүрдөп кетем капыс жерден кабылсам. Деңиз. Кечирип кой, мен сүйдөн жаңылсам. Жалгыз сага жарашкансып көнүмдү, кайсыл күнү кандай жолук салынсам. Атаң көрөт. Ай, баракелде. Көрө эмес бекен, чеккен өзүм алып атам го. Кыйнабачы жүрөктөгү жарадай, кылгырбачы, койчу мени карабай. Жеңилип кой, жегилпиге кирмечи. Уса болдум, сагынганым тарабай. Күн жок, сөз жок, томсоросуң турасың. Ыйлап, ыйлап улутуңган баладай, ыйлап, ыйлап улутуңган баладай. Ай, баракелде, баракелде. Кыргыз жыттанган кандай керемет аткаруу. Үн эмес бекен. Кандай сонун болду. Дем берет го, демиңе дем кошот го. Баракелде, рахмат, ыраазыбыз. Баарыңыздар. Нуртоев байке, талантыңызга таазим. Эми ушул ырды дароо эле бир үн улап кетпесе болбойт. Ооба, биз Жарашпайт. жарашкан боюнча калдык. Кыздардан анда Үмүтай баштап берсе. Үмүтай, ошол Токтобек байке ырдап атканда байкадыңбы, Назгүл? Ооба. Бир башкача, бир башкача Көздөрү бир сезим жайнап. менен, бир башкача бир көз караш менен турду да Токтобек байке. Жактыргансып карап турду. Элдин көзү ачыш керек. Ичиме батпайт да. Мен байкап калган экенсиң. Байкап калган экенсиң, баштай бер деп кой. Жок, ушул сөздү айтканда, Назгүл, Токтобек байке өңүнө мындай башкача бир өңү бир башкача болуп түштү да. Жадырай түштү. Я, Кубаныч, байкадыңбы? Ооба, мурундан бери кызыл. Бул эмненин белгиси? Кел анда, Үмүтай кыз. Келиңиз ага. Жашы ыйлап баратканда, ушундай жакшы сөздү укканда жан эдин мындай элге түшөт экен да. Махаббаттасын айтылгандай. Барабы. Көрсө Көйдөң жашоодо башкача болуп, көкүрөк башкача болуп. Ким эле карагысы келсин, Ошо ким да. эле ыңгайгысы келсин, туурабы? Анда Күндөн күндө карап, өңүбүзгө кичине сара эсеп салып, өзүбүздү баягы жакшы сезип жүрөбүз биз дагы. Ошо да. Көрсө деген жаш өткөндөн кийин мындай жакшы сөздөн өткөн нерсе жок экенин билет экенбиз да. Жакшы нерсени ошо үмүт этип калат экенсиң любой иштен. Мындай жакшы Жакшы сөз сөз күтүп эле, эле. Жакшы сөз. Ошол анда жакшы сөздү улай, анда Үмүтай жакшы Жакшы ырдан менен. ырдап берсин, э. Эми үмүт өтүп калбадыбы? Ошо да. Кайсыл күнү кандай жолук деп тергеп койбоду, кандай топу кийсең деп эле айтты негизи. А балким жоолук деп аткандыр. Апей. А балким жоолук деп туура эле айтып аткандыр. Тамаша, келди. Келиңиз аны. Тамаша деген сулуу кызыбыз да өтүңүз. Чайдан алып отурула. Чайдан бир аз. Айчканда балкылдап айды көрсөм, сени көрүп тикте берем жалдырап. Айдан табам элесиңди, айдан түшүп келесиңби, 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 жан эркем, келесиңби, жан эркем? Ай, жаша, бале. Эркелетчи. Суу жегенен кулчактап сууну көрсөм, сизди көрүп тикте берем кылчактап. Суудан табам элесиңди, суудан чыгып келесиңби, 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 жан эркем, келесиңби дегизем? Баракелде. Азамат кыздар өзү. Жылдыз болуп койнума күлүп кетчи, эркелечи, колуң коюп мойнума. Жүрөк какшай жыгылайын, кара көзүм кагылайын, ананай, ананай, ананайын, жан эркем, ананайын, жан эркем. Баракелде. Жүрөк какшай жыгылайын, кара көзүм кагылайын, ананай, ананай, ананайын, жан эркем, ананайын, жан эркем, келесиң берегесин. Ай, баракелде. Баракелде, баракелде, баракелде. Эле өлгөн адамды тирилте турган эле ыр болду. Бир башкача болду, э? Бир башкача. Бир башкача. Тиги жүзүндөгү уячалары бир укмуш, анан кийин ананайын кагылайын деп атса, айланайын, баардыгы эле эркек тааналар, эркек заты, билбейм, эмне болду. Билбейм, эмне болду. Аны Эми келесизби, жан агам десем, таам эле айтылгандай болуп калат, анан өзүнөн күчкөн деп калсын деп. Дегенди айтып атасың, э? Ай, баракелде. Кыргыздын кыйындуусунда да кыйытып сөз айткан. Баягы илгертеден бери бизде деген маданият аябай күчтүү болгон да. Ошондо кийимдери кыздарга тийиштирип сөз айтканда, башка бир нерселерин айтып коюшкан. Кыйыр мааниде. Кыйыр мааниде, ошол келин кызга тиешелүү болгон. Мен сиздин айткан сөзүңүздү түшүндүм эми. Жооп болот. Эми ар кимибиз эле өзүбүзгө алып атабыз, балким, Кубо экеге айтылып аткандыр, бияк балким Назгүл эжеге айтып аткандыр дегендей. Эми аны угармандарыбыз байкап, сезип алат болуш керек. Камераны алдай албайбыз го. Силер кыйынсыңар негизи, ошол көрөрмандар. О, көрөрмандар кыйын. Анан, Кубаныч мырза, Сүйлөп. кайдан чыгып келесиз? Суу жегиненби же айданбы? Азыр эфирдин алдында Гүлназ суранып атты эле, Каражан деген. Талкалайт го, талкалайт. Эле анан Гүлназ өзү суранып калды, ошондон баштайын. Биз да ошол ырды күтүп аттык эле. Карагат көздүү Каражан, кадырың эстеп самасам, ичкилик ай ичип алгансып, алгансып, ичимде эле кайнайт арасан, ичимдеги ичип алгансып, алгансып, ичимде кайнайт арашам. Ай, Каражан, Каражан, ичимде кайнайт арашам. Карагат көздүү Каражан, кой калайт ичти карасам, кумарлууңа көздүн айынан, айынан мен кусадарей болуп баратам. Кумарлуу көздүн айынан менен, айынан, чиркин кусадарей болуп баратам. Ой, Каражан, Каражан, ичимде кайнай тарашан. Эй, эй, эй. Түшүнсөң сырым, Каражан, түшүмдө сага жанашам. Турмушкаңы бирге аттанган, аттанган, түбөлүгө болчу, Каражан. Эй, эй. Турмушка бирге аттанган, аттанган, түбөлүгө болчу, Каражан. Е, бале. Каражан, Каражан, эй, Каражан, түбөлүк болчу садагам, түбөлүк болчу Каражан. Баракелде, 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 аткаруу. Кумара этно чайканасынан да сонун беш бармак келип, бир аз даамын тарттык. Кандай экен? Аябай сонун экен. Азыр биз ырыбызды уланталык. Ооба, андыктан ушул жерден айта кетели, бизде ушул жерде жайыл дасторкон кылып, сонун беш бармагын тартуулаган Кумара этно чайканасына терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Эми ушундай жайыл дасторкондо жөн гана сүйлөшпөй, бир керемет чыгармалардан ырдап отуруу да өзүнчө ырахат болсо керек э. Кезекти анда Каражандан кийин Гүлназым, Гүлназым, назымым, сени сүйүп калганымбай, калганымбай жазымдан. Өзүң айтып турбайбы э, Назым деп. Кезек анда Гүлназ кызга берели. Кубаныч байкем «Каражан» деп ырдаса, мен «Түшүмө кирчи» деп эле айткым келип атат. Ачык эле э. Жөн эле. Кыздар кыйын кыргызча. Жөн эле түшкө кириш дагы өзүнчө бир башкача болсо керек да, Токуба эке. Түштө эмне болуп атканын. Бар жыткаптап дүйнөнү жибек жел эскен, жүрөгүм чакмак жүлүндөн бери дүрт эткен, сел болуп каптап, нур болуп аппак түшүмө кирдиң түндө сен, түшүмө кирдиң түндө сен. Ай, баракелде. Ак кайың бүрдөп, ажайып аалам тиктесем, толкуну түрмөк айдын көл мына издесем, токтолбо жүр деп толкунга меңдеп, түшүмө кирдиң түндө сен, түшүмө кирдиң түндө сен. Аккуулар учуп, канатын гүлөп бийиктен, толкуну түрмөк айдын көл мына бийиктен, сел болуп каптап, нур болуп аппак түшүмө кирдиң түндө сен, түшүмө кирдиң түндө сен, сел болуп каптап, нур болуп аңкып, түшүмө кирдиң түндө сен, түшүмө кирдиң түндө сен, түшүмө кирдиң түндө сен, түшүмө кирчи түндө сен. Башым башка айттым, аягым жакшы аян берет да. Негизи Манастарды аян алууна Манас айтпайт го дегендей. Түштө аян берип жүрсө жакшы экен, ишиңе керек болсун деген. А бирок, Токтобек байке, түшкө жөн эле киши кире бербейт. Эми ал түш көргөн кишичи оюнда кандай ойлоп жүрсө, кимди ойлоп жүрсө, ошо түшүнө керек да, ачык айтканда. Жөн эле ойдо эмес, ойдун тээ ойдо жок жерден да түшкө кирип калышы мүмкүн. Ойдо жок жерден. Ойдо жок жерден да. Анда сен ойлобосоң да, ал ойлоп жүрөт да, анда сен ошо билгиң да. Мына ошол аян. Ошол бар. Ошол чын болсо, анда сизден бир шиң келер. Дагы эле. Бактыбызга түшүбүз да кезикпей, өңүбүз да кезеген э. Ооба да. Бирок, ооба, Токтобек байке, сиз айткандай, балким ал ойлоп жүрсө да түшкө кириши мүмкүн. Э? Ия, Кубаныч мырза. Мындай баягы орусча айтканда сигнал эки жактан тең кетет да. Анан экөө баягы эки сигнал бир жерден чыкса, Анда жубай болот. Эгер бирөө тартып, бирөө тартпай турса, кудай буюрса, анда баягы сүйүүнү күч алдырыш керек деген сөз болот да. Мынакей, мынакей. Бул адам баласы өмүр өткөнчө, бул дүйнөдөн аттанып кеткиче көп нерсени көрөт экен да. Ооба да. Анан биз деле жашыбыз муктап калып калды, тынчыраак отуруп атабыз. Эми баягы карманып тынч элекпиз. Жок, тынч элекпиз, эмнеси баягы. Эми баягы салалап турат кичине. Эми баягы аскылап дегендей. Келиңиз анда. Наректен гана нурыңды бүгүнү ат каптап кана саламды, кайгыга салдың эй, карындаш ай, ак үйдүм агартайган кезең ай. Мекендеп кана чыкчуда кай берен ай, билжиген гана бийикте жай бердиң, мени тең алып кетейин ай, ак үйдүм мен жигит кездең кайда элең ай. Кудургуп кана санаамда бөлүнүп ай, уртуңдан гана көкүңдө төгүлүп кубайга салдың эй, кыз бурай, антейим улгайган кездең көрүнүп ай. Бурунуң гана толгондо ай менен ай, болжошуп кана чыкчуду жай бердиң, бурумуң сындың эй, бото көз ай, ак үйдүм ак бойдок бир кездең кайда элең ай. Анан жооп берейин. Эми биздин сүйүү болбосо да, өтпөсө да, бир үйдө биздин сүйүү калаары балким бир ырда деп. Мынакей. Сизди Жоо эмес бекен? Мендеги сагыныч, мен деле жүрөм тиякта өкүттө дегендей. Сагындым сизди, сагындым менче болсун, сагыныч жүрөктү берген койбосун, сагындым сизди, күздөнүп калган жүзүм, мүнөзү токтоп күмүш чач менин жан досум. Мына сага. Ой, жан досум. Сагындым сизди. Энесин күткөн баладай сагындым сизди. Токтоп, жашыңыз канча карабай, күткөндөр күтөр, аз эле күтөр, көп болсо менчилик сизди күтпөстүр эч ким жадабай. Ой, жадабай. Ай, баракелде. Ишиңиз татаал, Жараткан аны колдосун. Сүйгөндү билсе, сүйүүдөн эрик коргошун. Сүйгөнгө сиздин убакыт жогун билсем да, сагындым сизди, сагынып жүрөм, жан досум. Ой, жан досум, жан досум. Ай, баракелде. Ыр эмес бекен, кандай гана аткаруу, кандай гана. Мындай сүйүүлөр жүрөктү козгогондо бир жаңы ондор эске келе берет да. Менин бир жаңы оонум бар эле, ошону Зафар айнан. Бале, угабыз. Ошондой эле сыздап калды акыркы күндөр десе кааныч. Ушундай жанга жакын мүнөзүңдү унутуп баратканда билесиңби? Капканына сананын түштүм кайра, эй, капыстан таап алып сүрөтүмдү. Арадан өткөрсөм даң ойдуң эчен, абалың бүгүнкүдөй болду бекен? Сураймын сүрөтүңдөн муңайыңкы, сен азыр кандай кел болдуң экен? Бале, баракелде. Бизди ойго салды. Сезимге бөлөк салып жаштыгымда себепкер болдуң далай жакшырыма. Ырахат өзүңдө эмес, ой, элесиңде, эй, рахмат сени сүйгөн жаштыгыма. Сүрөтүң өрттөйүн дейм, эч ким билбей, сезилет көзүңдө сезүүчүдөй. Жүрөгүм кошо зырп деп колум барбай, жүлүнүм кошо күйүп кетүүчү. Бале, баракелде. Арадан өткөрсөм даң ойдуң эчен, абалың бүгүнкүдөй болду бекен? Сураймын сүрөтүңдөн муңайыңкы, Ой, сен азыр кандай келин болдуң экен? Ой, кандай келин болдуң экен? Баракелде, керемет, сөз жок. Ушул жерде отургандын бир соо жүрөк жок экен да. Жүрөктөр азыр Баарыбыз кал болот, баарыбыз деле бир эски сүрөт бар. Баарын токобой эле дегендей. Мен мектепке кетип калдым. Ага, сиз мектепте жүрөсүзбү? Мектепте жүрөм. А Үмүтай, сен каякта жүрөсүң? Нарында. Гүлназ каякта жүрөт? Мына. Мына. Ырчы келген. А биз айтпайбыз, билип алышат. Бул ыр чынында өткөн кезди барактап, эски барак, эски дептерди. Пандемияда баарыбыз ошо үйдө болдук го. Үйдө болгон кезде альбомдордун арасынан бир сүрөттү таап алып, анан менин башымдагы окуя экен. Анан ошондой окуя, мен өзүм жазып көрөйүн деп ойлонуп жүрдүм да. Ошондой сөз жазыш керек эми, оонуго турат. Анан Жеңишбек сөзү керек. Жеңишбек Жумакадыровдун ушундай бир менин эмеме төп келген ойго почуть келип калыптыр да, төп келип калыптыр да. Мынакей. Жеңишбек байке. Анда бир эски сүрөт бар экен, жибейм. Жеңишбек байкени. Нерсени кылат. Акындардын, анан мындай жакшы ырларын же Инстаграмга же тияка бияка чыгарып коюш, ушунун бүт баарын өзүмө эме кылып сактай берем да, архив кылып сактап, компьютерге жүктөй берем. Анан ошону өзүң бир эргүү келген кезде ошону ачып барактасаң, сөзсүз ошол же китептер, акындардын баардыгынын китеби бар менде. Анан ачып карасаң, ошол сенин тагдырыңды жазып койгон болот да. Анан жазып кой, мен өзүм деле жазып коймокмун, ушул сыяктуу кылып жазмакмын сөзүн, бирок баары бир акындардыкындай. Башкача, өзгөчө. Акындардыкы башка. Анан Жеңишбек байкенин өзүнө ырдап бере элекмин бул ырды, уга элек болуш керек. Балким, эфирден деле укса керекпи же ким билет, бирок мен байбичесине, Жеңишбек байкенин келинчегине бир тойдо отуруп ырдап берген да. Тойдо отуруп ырдап берсем, жеңем мындай сыртынан баягы кудумдап кол чапкан менен, ар жагынан бирдеңке болуп, ал эле мындай алып жатты да, киндиге жазса болду экен деп ойлонуп калды болуш керек. Эми Ооба, ошондой. Гүлназ тиякта жүрөт да. Телмирип эле. Ооба, каякта жүрөрүн билбейбиз. Эски сүрөттөрдү барактап, азыр улам бир сүрөттү бул жака коюп коюп, бул жака коюп коюп, азыр кайсыл ырды ырдап берет? Ооба, сыртта болсо кыш болуп атат, биздин жүрөктө жаз болуп атат. Албетте. Сөзсүз «Жаз» деген ырды ырдап берейин. Жаштан жаш болуп атабыз сизчи? Жаман айланып кетесиңиз да, чакырып. Кемпи эфирге бир сакал алып коюп келет окшойт. Жайрап турган жүзүңдөн кызыл тору, жакшы көрүп калдымбы ушул жолу? Сен тарапка созулуп бараткансың жубалжыган үмүттүн узун жолу, ай, үзүлбөгөн үмүттүн узун жолу. Баракелде. Жылтый учкан жылдыздай көз ирмендер, жылмайганың калыптыр сезимдерге. Жоболомду көңүлүм сендик болуп, жок дегенди унуттум өзүм неге, ай, жок дегенди унуттум өзүм неге? Урутуңдун бир жолу жылмайганы унутулбай ушинтип ыргайланды. Күлгөнүңдөн жаз келип күтүлбөгөн гүл коромдуу көңүлдүн жылгалары, ай, гүл коромдуу сезимдин жылгалары. Арбап турса жарың кызыл тору. Ашыгымды таптымбы ушул жолу? Алып учуп сен жака бараткансың, түгөнбөгөн үмүттүн узун жолу, ай, үзүлбөгөн үмүттүн узун жолу. Э, бале. Чубалжыган үмүттүн узун жолу. Э, бале, баракелде, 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 баракелде! Сонун аткаруу, сонун ыр, э. Бар болуңуздар дейли. Мынакей, жанатан бери сонун баарлашуу болду, чай ичкенче сырдаштык дегендей. Сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Мынакей, шеринебизди мыкты адамдар менен баштап, мыкты адамдар менен чайлаштык. Эмки кезек, Токобай байке, сизде шеринени өткөрүш. Кудайым буюрса, бата бата дың дың дегендей, кийинки биз ырдайбыз, кийинкиде сен. Билем. Сен билбе, мына беш бармакты беришти кыздар, аябай жакшы. Ал Үмүтай жаяп ошондо. Үмүтай жаяттар этти, мен туурайм. Бүгүн аябай жакшы күн болду. Баарыңыздарга чоң рахмат чакырганыңыздарга. Кумара этно чайканасына аябай ыраазычылык билдиребиз, баягы даамдарын жайнатып, жылуу жүз менен кабыл алганына кубаныч. Сонун. Дайыма ар бир ушундай чоң чоң ишканалар ушинтип элдик ырчыларды колдоп, элдик өнөрпоздорду дайыма ошо шыкак берип турса, бизден кийин келе жаткан, өсүп келе жаткан бала бакыра дагы, комуз кармагандар дагы шыктанат деп ойлойм да. Баракелде, айтканыңыздар келсин. Эми шеринебиздин соңку мүнөттөрүндө келген конокторго ырчы келеңдер, эркин микрофон узаталы. Мынакей, жылды жыйынтыктап бара жатабыз дегендей, көз ачып жумганча бир жылды артка таштадык. Кыргыз элине, сиздердин күйөрмандарга, эл үчүн, журт үчүн бир айта турган бир сонун, бир чын жүрөктөн чыккан каалоо тилектер болсо керек, э. Эң азыркы биздин эл деги эле ушул интернет булактарын карагандар мындай жазалма эместерди жакшы көрүп калышты да. Бүгүн жазалмасы жок, жөнөкөй отурдук, ырдадык, чай ичтик. Беш бармакты айтыш керек. Беш бармак чедик. Жакшы болуп турбайбы. Чай ичкенче. Чай ичкенче ырларыбызды ырдашып, тамашалашып отурдук. Эл дагы ушул, бул жаңы долбоор болуп, жаңы ачылып аткан долбоор, кудай буюрса, боосу бекем болсун. Рахмат. Тушоосун кесип атабыз. Ак жол той, азыр там тум баскан бала болсо, кычыраган жигит болсун. Жакшылыктар көп болсун, ортобуз ырга толсун. Кубаныч иним айткандай, дайым жакшылык болсун. Анан ушул башталып аткан долбоорлордун берекесин кудайым берсин дагы. Эми дайыма ушул элдерди чакырып, ырчылардын баардыгын жакшы көрсөткүч көрсөткүлө. Сиздерди көрүп, сиздерди менен угуп, көп киши жан дүйнөсүнө ырахат алсын. Ооба, Кубаныч байкем айткандай, жасалмасы жок ырдадык. Чындыгында жүрөктөн чыккан ырлар ырдалды. Буюрса, ырлар жашасын. Анан Назгүл жеңгем айткандай, нан болсо ыр да болот деп. Ооба да. Ар дайым дасторконубузда нан жайылып турсун, маанайыбыз жарык болсун, анан ушундай сонун ырчылар көбөйө берсин. Ай, рахмат. Баракелде, айтканыңыз келсин, ыраазычылык. Гүлназ. Сиздерге рахмат, шаңкылдап ушу эл менен чыгармачыл адамдарды бириктирип, сонун бир шерине уюштурганыңыздарга. Мунун өмүрү узак, аябай жакшы долбоор болсун. Биз ушинтип конокко эле келип туралык, элибизге сонун ырларды тартуулап туралык, баардыгы сонун болсун. Баракелде, айтканыңыз келсин, ырчы келин. Биз шеринелештерге терең ыраазычылык билдиребиз. Айткан убакытта келип, эл үчүн, журт үчүн бир сонун, бир кичинекей болсо да, бир жакшы маанай тартуулап бердиңиздер. Ден соолугуңуздар бекем болсун, аман болуңуздар, бар болуңуздар, эл ичинде чыгармачылыгыңыздарды тартуулап жүрө бериңиздер демекчибиз. Кыргызстанга мускулуп келе жаткан, кыргыздын тылын каратып келе жатышынын себеби бул ынтымак, ырышкерлик, ушундай бир уюшкандык, жакшылыктарга чогула калган шерине ошонун бири. Бул дагы биздин салтыбыз, санаабыз. Анан өз жашаган жүрөктө чыр жашабайт дейт. Эң мыкты өнөр адамдарын чакырып, ушундай шеринени баштап калдык. Кудайым буюрса, түбөлүгү түз болсун, келечеги кең болсун, сиздердин батаңыздар тийсин, келген кадамыңыздарга гүл бүтсүн. Чоң рахмат, шеринебизди ушул ынтымагыбызды. Оомийин, дасторконго береке берсин, келиндердин чайы кайнап, майы жайнап, төрдө аксакалдар дайым батасын берип, аман эсен болсун. Майы жайнап деп. Оомийин, жакшылыктар болсун.